Жалал Абад Манас шаарында Шор Булак деген жер бар. Бул жерде мындай дароо суу чыгат. Бул суу моундай сегиз ооруга пайдасы тиет экен. Бул орусчасы. Мен могу эмеге түшүнбөйм, Менделеевдин цифраларыначы. Түшүнгөндөр комментарийга жазып кетиңиздер. Мен жылда кышта бул жактан келип 4-5 литр суу алып кетем. Ал сууну 3 күн ичип, дагы үчүнчү күнү чыгып, бул жактан суу алып барып, тамактан кийин жарым сааттан кийин ичип, бул эмеге, ашказанга, ичеги, боор, өт, ушуларга действительно пайда. Себеп дегенде, азыр баардыгыбыз эле эмес, бир 70%ибиз энергетик ичебиз, кофе ичебиз жана башка химиялык нерселерди ичебиз да. Ошентип ашказанды жана башка жагыбызды өлтүрүп алабыз, эмеге, ичеги, боорлордучу. Монтип суу менен кайра восстановить эткенге болот. Кудайга шүгүр, акыркы 7 жылда ушул жерден суу ичебиз. Кышында только келип ичип кетсеңиздер болот. Бул жерге постоянно бир 10 чакты адам келип, 3 литр алды, бир 10 литр суу алып кетишет.